Бериңиз, макул, макул, жок. Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Ыйык болгон мусулмандардын майрамы болгон Курбан айт майрамыңыздар менен, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу кыргыз элим, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү, ардактуу мусулман бир туугандар! Бүгүн мусулман өлкөлөрүндө өзгөчө болгон майрам болуп жаткан учур. Жалпыңыздардын ыйык болгон майрамыңыздар менен куттуктайбыз, айтыңыздар маарек болсун. А бул биз турган жер Сартага жакын келбегиле. Ош шаары, Курманжанатка мына ушундай эс алуу жергеси, Араванский кичи районунда. Неге берме, жакын келбеш. Сулайман тоо бул жак, бул жак болсо желек, а бул жакта болсо эл бала чакасы менен, үй бүлөсү менен Жакын келгендерге. кенен шаар шарапат жана ошондой эле жакшы оюн күлкү куруп жаткан учур. Артыра, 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 эй, артыра. Бул жакта атайын шаар тарабынан, мамлекет тарабынан уюштурулуп жаткан иш чара болуп жаткан окшойт. Биз күбө болуп турабыз. Бул жерде эл аябагандай көп. Бул жакта алып баруучулар атайын элдерге белек бекчектерди, балдарга оюнчуктарды таратып жаткан учур. Эл аябагандай жок. Ак калпагын кийген кезде Аз бир тарапка даярдайсың. Аскасы көк асманга тийген кезде. Айда жылда бир ырдап коюшат экен. Алдыга бербе, алдыдагыларга бербе, аркадагыларга бербе, аркараак. Мен айтып атам, аркараак. Бул жакта оюнчуктар атайын сатка коюлуптур. Эл аябагандай көп. Мен айтып атам, аркараак жылгыла, болбосо бербей туруш, э, бербе. Эмне, Садык ака? Жок, жылгыла аркараак. Баяман Бобулов. Азыр ким жакын келсе, урам азыр. Булар да туура түшүнүш керек, анткени өчүрөт менен берген адамдар кайра кайра ала берген үчүн ушинтип айтып атса керек. Жок, бербе, кечир. А калган жактарды караңыздарчы. Сиз оңойго барып, мен жеткизип берем, барып, мен берем. Кыргыз элибиз дайыма жаңы жылды же башка майрамдарды эмес, Курбан айт майрамдарын, ушундай майрамдарды дайыма майрамдап жүрүңүздөр. Кыргыз элибизде токчулук, аманчылык болсун. Ардактуу мусулман бир туугандар, Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда. Баардыгыңыздардын үйүңүздөргө кут береке болсун, эч ким оорубасын, заманыбыз тынч болсун, өнүп өсөлү. Кыргызстан алдыңкы мамлекеттердин катарына кошулуп, Аркараак. бай мамлекет бололу. Могу аркадагыларга биз жеткизе эле берип атабызбы? Эмнеге силер арка өтпөйсүңөр? Ишибиз кыйын да. Адам шүгүр кылыш керек, түшүндүңүзбү? Сиз ушундай болгонсуң, албайсыз. Казада гана шу. Аркараак. Түшүн болду. Именно сизге бербейбиз.